Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен мен Рустам Абдрауфов. Назарыңыздарда адам жана мыйзам көрсөтүүсү. Бизге дагы деле болсо жумушка байланыштуу суроолор көп келүүдө. Бүгүн биз алардын орчундууларына жооп бермекчибиз. Жарандык укуктук келишим менен эмгек келишимин кантип айырмаласа болот? Кээ бир учурларда эмгек келишимин түзүп жатып, анын ордуна кызматтык көрсөтүү келишими түзүлүп калышы мүмкүн. Бирок ага карабастан кызматтык милдеттерди аткарып калыштагы ыктымал. Буга ылайык бул жерде ар кандай факторлорго көңүл буруш керек. Ошол эле жумуш убактысын алалы. Эгер жумушка белгилүү бир убакта келип кетүү жагы каралган болсо, же болбосо жумуш берүүчү тарабынан иш ордуңуз белгиленип, милдеттүү түрдө иш планын аткаруу жагы дагы боло турган болсо, анда бул жерде эмгек келишими боюнча иш жүргүзүлөт. Бирок көптөгөн компанияларда кайсы бир адам аларга жөн гана патенттин негизинде, мисалга супервайзердик кызмат көрсөтөт деп адамдарды жумушка алышат. Бирок иш жүзүнө келгенде эмгек келишимине ылайык милдеттерди ала турчу иштерге коюп коет. Муну менен жеке компаниялар ал жумушчуга төлөнчү салыктан катышат. Ал эми патент менен адамдарды иштетүүдө компаниялар аз эле салык төлөшөт. Бирок бул учурда жумушчу социалдык төлөмдөрдөн куру жалак калат. Бул эми жумушчуга кийин социалдык төлөмдөргө акча чегерилбейт дегендик. Мен ишканага сырттан келип кызмат көрсөтүп эмес, катардагы кызматкер катары расмий иштегенимди кантип далилдесем болот? Мен супервайзер болуп иштечүмүн. Буга байланыштуу жагдайларды азыр эле жогоруда айта кеттик. Ал эми сиздин учурда айта турган болсок, сиз албетте сотко кайрылыңыз. Бул үчүн сиз жөн гана арыз жазып, анда аталган ишканада сиз менен болгон келишимдер туура эмес түзүлгөндүгүн белгилейсиз. Анткени сиз жумуш берген тараптар сизди жөн гана кызмат көрсөттү деп, бул үчүн алар кандайдыр бир каржылык милдеттерден оңой кутулуп кетүүнүн амалын кылып жатышат. Эгер жумуш берүүчүлөрдүн максаты мына ушундай боло турган болсо, анда алар баары бир сот аркылуу аныкталышы керек. Мен жумуш ордумда 3 саат жок болгонум үчүн иштен чыгарып салышты. Буга жетекчилик менин электрондук дарегиме кат жөнөттүм деп, бирок мен ага 3 сааттан бери жооп бербегендигимди себеп кылууда. Жетекчиликтин пикиринде, эгер мен 3 саат бою катка жооп бербесем, демек мен ошол убакта жумушта болгон эмес экем. Чынында эле бул менин жумуш ордумда болбогондугума негиз боло алабы? Жетекчиликтин бул кылганы албетте туура эмес. Жана анын катына өз убагында жооп бербегениңиз сиздин ошол убакта жумушта болбогондугуңузга далил боло албайт. Муну бир гана сот аныктай алат. Бир гана бизде эмес, дүйнөлүк практиканы ала турган болсок, жумушка байланыштуу талаш тартыштарды сот аркылуу чечүүдө көбүнесе кызматкерге ишеним көрсөтүлүп келет. Эгер кайсы бир ишкана кызматкердин 3 саат жумушта болбогону үчүн иштен чыгарып жатса, ага анда буга реалдуу далилдер керек. Бирок жетекчинин катына өз убагында жооп бербегендигиңиз далил боло албайт. Мисалга, буга кызматкердин жумушка келгени жана кеткендиги белгиленген атайын китепче далил болушу мүмкүн. Эгер анда чынында эле ал кызматкердин жумушка келбегендиги же кайсы убакта келгендиги аныктаган колу болбосо, анда ал кызматкердин жумушта болбогондугун далилдей алат. Ошондой эле ал кызматкердин чынында эле жумушта болгонун моюнуна алган түшүнүктүү каты дагы сотто далил катары көрсөтүлсө болот. Азыркы тапта көп ишканаларда кызматкердин эшиктен кирип же чыгып жаткандыгы белгиленип турган электрондук жабдыктар бар. Муну ошол жабдык аркылуу кайсы бир кызматкердин 3 саат бою жумушта болбогондугу айгинелеген болсо, анда ал кызматкер иш ордунда болбогондугуна далил катары колдонсо болот. Жумушума байланыштуу талаш тартыш боюнча сот менин арызымды кароодон баш тартып жатат. Сот буга менин жумушума байланыштуу талаш тартыштар тууралуу алгач мамлекеттик экотех инспекциясына кайрылбаганды себеп кылууда. Соттун бул кылганы мыйзамдуу элеби? Кыргыз Республикасынын эмгек кодексине жумушка байланыштуу талаш тартыштар боюнча сотко кайрылууда алдын ала кандай иштерди жүргүзүлүш керек экендиги жазылган. Ал эми жумушка байланыштуу талаш тартыштар жөнгө салууда сотко чейин кайсы бир органга кайрылышы керек деп каралган эмес. Бул үчүн биз мисалга мамлекеттик экотех инспекциясына кайрылып, алгач кандайдыр бир токтом алыштын кереги жок. Албетте мындай токтомду алууга укугубуз бар, бирок аны сөзсүз алууга милдеттүү эмеспиз. Айырмачылыктар мына ушундай. Мына ошондуктан андай токтомду алып же албай туруп эле сотко кайрылсаңыз болот. Сот сиздин арызыңызды кароого милдеттүү. Бирок менин практикамда жумушка байланыштуу талаш тартыштар сотко чейин эле жөнгө салынган учурлар болгон.
Мисалга кызматкердин арызы менен мамлекеттик экотех инспекциясынын инспекторлору ал кызматкер иштеген ишканага барып, чынында эле иш берүүчүлөр тарабынан кызматкерге карата туура эмес мамиле кылып жатканын далилдеп түшүндүргөн соң, ал ишкана арызданган кызматкерди жумушка алып же жана башка мүдөөсүн канааттандырып койгон учурлар көп эле болгон. Кээде мына ушинтип талаш тартыштар сотко жетпей эле жөнгө салым кылат. Ал эми сиздин учурда айта турган болсом, сот сиздин арызыңызды кароодон баш тарта албайт. Кызматкердин колуна тийген жумуштан алуу боюнча буйрукка өзгөртүү киргизейин дегенбиз. Муну кантип кылууга болот жана кандай жагдайларга көңүл бурулушу керек? Бул жерде мурда чыгарылган арызды кайра жаңыртып жазыш керек болсо, анда жаңы арызда мурдагы арыз жокко чыгарылат же күчүн жоготот деп белгилениш керек. Жана буга себептери көрсөтүлүшү зарыл. Мисалга, тараптар мурдагы арызынын мазмуну макул эмес дегендей. Негизи арызга өзгөртүү киргизүүдө жаңы жагдайларга чоң көңүл буруш керек. Башында кызматкерин жумуштан алуу боюнча арыз жазылды эле. Албетте аны менен ал кызматкер таанышат. Эгер андагы жүйөлөр канааттандырарлык болбосо, ал кызматкер арыздануу укугу бар. Кийин жетекчил ал кызматкерди башка жагдайларды же беренелерди негиз кылып жумуштан кетирем десе, анда жаңы буйрук жазылып, алгач мурдагы буйрук жокко чыгарылып, жаңы жагдайлар менен толукталып, анан кайра жазылган буйрук ошол кызматкерге берилет. Ошентип ал кызматкер аны жумуштан алуу боюнча мурдагы буйрук эмне себептен жокко чыгарылып жатканы жана аны кайсы жагдайларга негизделип жаңысы чыккандыгы менен таанышат. Мына ошентип бардык иш ирээти менен жүргүзүлүшү керек. Тактап айтканда, алгач мурдагы буйрук жаңы буйрук менен жокко чыгарылып, аны ал кызматкерге тааныштырып, макулдугун алышы зарыл. Сиздер менен мен Рустам Абдрауф болдум. Сиздер адам жана мыйзам көрсөтүүсүн көрдүңүздөр.